Бисмилля рахман рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары! Бүгүн биз Бишкектен Степной деген айылдан мына ушундай беш кашка түстөгү жылкыны көрсөтөбүз. Медер байке, бул аргымак боюнча өзүңүз айтып берсеңиз, жашы канча болуп калды? Жашы 5 жаш. 5 жаш, 5 жаш эки аз экен. Ата теги, породасы кандай жылкыдан? Атасы Польша. Атасы Польша, энеси жагынан данча экен. Бастырыңызчы бул жака, узунураак кое берип бастыра бериңиз. 5 жаштагы мына жылкыны көрүңүздөр. Мына буту, колдору азыр мен жакындан да көрсөтөм. Мына ары бери азыр аксап аксабайт экенин далил катары мына четелеп койдук. Ошол жерге токтотуңуз да. Бул цвети ошондо шоколад цвет болуп калат. Бою канча барып калат ушунун азыр? Бою 1,60тан өйдө да. 1,60тан өйдө. Улагына келсек, улагы кандай? Улагын уже үйрөтүп койдук улаккачы. Улакка үйрөтүп койдуңуз. Көрүп ала берет. Мына буту, колдору, төштүн кеңдиктери, мына муундары бар жогу таза, көрүңүздөр. 1,60тан өйдө экен, туугандар. Жазга 5 жаш болот да. Жазга 5 жаш. Мына үстүңкү азуулары чыга элек экен. Мына жаныбар жылкынын башы, көздөрү, бою 1,60 жогору экен. Мына жаныбар, буну келип өздөрү минип көрө берет да. Азыр мына жетелеп эле чыгардык. Баасын канча коесуз, баасын? Баасын 5500 доллар. Баасы 5500 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар жана доставкалар боюнча жеткирүү кызматтары бар, туугандар. Мына Степной деген айылдан мына Медер байкебиз бүгүн ушундай атты чыгарыш кылып тартуулады. Видеого лайктан басып, каналга подписка кылып коюңуздар. Мына жаныбардын турган турпаты.